Бишкек шаарында кыргыз элинин атактуу тарыхы инсаны Алымбек Датканын 225 жылдык мааракесинин урматына арналган Алай Шырдамалы фестивали өтүп жатат. Тарых музейинде уюштурулган фестивалга Алай өрөөнүнүн уз чеберлери, шырдактын түрлөрүнөн тарта улуттук кол өнөрчүлүктөн жаралган буюмдарын көргөзмөгө алып чыккан. Салтанаттуу иш-чара Манас айтуу менен башталып, акындар айтышып жана улуттук аспаптарда кол ойноткон өнөрпоздор концерт тартуулады. Этно көргөзмөгө мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, коомдук ишмерлер, депутаттар жана четелдик коноктор катышты. Алар улуу инсан Алымбек Датканын басып өткөн жолун, өрнөктүү өмүрүн эскеришти. Эске салсак, Алымбек Датка 1799 жылы Алай өрөөнүндө туулуп, 1863 жылы өлтүрүлгөн. Ал Мадали хандын чакыруусу менен Кокон хандыгында кызмат өтөп, узак жылдар бою хандардын кеңешчиси, Аталык, Анжиян жана Ош шаарларынын беги болуп турган. Юбилейден биз баягы Алымбек Датканын урматына деп биз коомчулуктун көңүлүн Алымбек Датканын юбилейине бурайлап атабыз. Кудайым буйруса мына жакын арада министр кабинетинен тескеме чыгат, ада ушундай иш чаралардын бардыгы чыгат. Кандай иш-чаралар каякта өтөт, Алымбек Даткабызды даңазалаш үчүн. А бул биз ушул коомчулук өзүбүз чыгарып аткан бизден чыккан демилге.